Витграс боорго кандай жардам берет? Караңыздар. Нормада боор мындай болот. Бунун астында өт жайгашкан жана өттүн жанында уйку без жайгашкан. Анатомически жакын булар. Витграс жалпы боордун кан айлантуусун жакшыртат жана өттүн уйку безинин кан айлантуусун жакшыртат. Анткени бул витграс табигый антиоксидант. Ал кандай таасир этет? Биринчиден, ач карынга эртең менен ичип турсаңыз, витграс желчегонун эффект бар. Ошол эле өтүңүздү иштетип, өттү активация кылып, өттүн соогун жакшы чыгарып турса, анын соогу деген биздин ичкичектерге түшүп, жеген тамагыбызды сиңирип, ошондой эле ичкичектерди активация кылып, запорлорду кетирет. Ошондой эле эгерде сизде холецистит, панкреатит болгон болсо, ал жалпы ошо противовоспалительный эффект болот. Эми боордун өзүн ала турган болсок, витграс бул жалпы табигый антиоксидант болгондуктан, бул боордун кан айлантуусун жакшыртып, боорду детокс очищение кылып турат. Боор өзү бизде детокс очищение кылып, каныбызды тазалап турат. Бул ошо витграс боорго кыйла жардамчы болот. Эми караңыздар, эгерде сизде жировой гепатоз болгон болсо, сиздерге айтып кетейин. Жировой гепатоз учурунда витграс кандай жардам берет? Негизинен жировой гепатоз каяктан пайда болуп чыгат? Биринчи механизм ал холестерин деңгээли бизде көтөрүлгөндө, ошол эле туура эмес тамактангандан, жирный тамактангандан, кыймыл аракет аз, бизде холестерин деңгээлин көбөйөт. Ал деген барып биздин сосудтарга отложение болуп, мондой четибизге уже жир болуп баштайт. Ошондой эле бизде эгерде мучной продукция көп, углевод көп, сахарный продукцияларды көп жей турган болсо, сахар барып химический структурасы конечный продукт бул ошол эле холестерин жана ушундай жировой клеткаларга айланат. Ошондон улам эки механизм. Холестерин деңгээлин көтөрүлгөндө жана сахарный продукция бизде көп болгондо, ал барып бизде жировой отложение болуп, мондой биздин бакаларга топтолот дагы, ошол эле мондой жировой гепатозго алып келет. Бул прямой механизм. Прямой механизм. Эми витграс эмне кылат? Бул деген ошол именно холестерин деңгээлин түшүрөт витграс. Бул клинически доказано. Жана сахардын деңгээлин түшүрөт. Витграсты регулярно ичип турсаңыз, холестерин деңгээлин түшүрүп, холестерин турукташтырып, сахар деңгээлин түшүрүп, сахарды нормализовать этсе, бул ошол жировой гепатоз механизмин блокировка кылат. А эгерде сиз уже жировой гепатоз болуп калсаңыз, витграс тоже клинически доказано. Жировой гепатоз стадиясында бул уже воспаление стадиясы. Ал эмне кылат? Витграс деген АЛТ, АСТ деген анализдерди түшүрүп, ушул воспалениени түшүрүп турат. Ошондон улам витграсты регулярно ичкен адамдар, например, 3 ай, 4 ай ичсеңиз, жировой гепатоз учурунда ушул май клеткаларын кетирип, боорду восстановление кылганы сизде уже шанс бар. А эгерде ден соолугуңузга кам көрбөсөңүз, жировой гепатоз стадиясы уже фиброз стадиясына өтүп кетет. Бул стадиясы уже бооруңуз катып кетти деген стадия. А эгерде сиз уже ушул стадияда болсоңуз, витграс тоже жардам берет. Ошол эле ушул механизм тышкары АЛТ, АСТ анализдерди түшүрүп, воспалениени түшүрүп турат. Ошол эле учурда холестерин, сахарды түшүрүп, бооруңузга кыйла поддержка кылып, бооруңузду жумшатып турат. Ошондон улам бир эле продукция витграс менен биз ушунча көп факторлорго таасир этсек болот экен. Холестерин, жаман холестерин деңгээлин түшүрүп, сахарды түшүрүп, боорубузду жумшатып, мондой жировой гепатоз стадиясына, цирроз стадиясына өтүп кетпешин алдын алабыз. Витграсты регулярно